Мен кенже класстардын мугалимимин. Мектепте мен өзүмдү жакшы сезем. Окуучуларым менен жакшы мамиледемин. Ал жакта мен өзүмдү бактылуу сезем. Менин бактымды күйөөмдүн ичкени караңгы түнгө айландырат. Ал ичкенде кырс, орой болуп калат. Кээ бир учурда мектепке келип ызычуу салат. Же баарын көзүнчө мени сабапта салышы мүмкүн. Бул жолу баары башкача болду. Бир жолу алдагы ызычуу салганы келгенде мага күтүүсүз жерден экинчи класстын баласы болушту. Аны улуу класстын окуучулары жана мугалимдер да коштоп келишти. Алардын бири бизге келип чалды. Бул окуядан кийин мен өзгөрдүм. Мен айланамдагы адамдардан колдоону сезип, өзүмдү алсыз адамдай сезбей калдым. Зордукка душар болууларды көрсөңүз, 102 чагыңыз.